Плюс 90 менен. Так, проспект Чуй, Якова Логвиненко дейт. Кетти. Ассаламу алейкум. Жамаат бардыңыздарга бүгүнкү 1 сентябрь билим майрам күнүңүздөр менен бардыңыздар бала чакаңыздарды мектепке апарып мектепте линейкага туруп кимде ким ошондой эмес болгондор койчу. Мен деле ошолордун катарынан кирип калдым да как-никак. Барып линейкага туруп анан акырын саат 12-лерде уже 11-лерде экен, 11-лерде акырын үй жактан пайдаланып коюп туруп домой койгом да. Анан кийин ушул жака келип туруп 12-де келгем. Келгенден жагындай эртең менен туруп кече жатып анан бир аз уйку келип калды да. Анан машинаны токтотуп ушул турган жерге азыр дүмпүс көзүм жумуп ачсам уже 1 саат 15 мүнөт уктап коюптурмун. Анан кийин акырын азыр смена чыккан кезим. Силерде чо там кандай, не жаңылыктар болуп атат? Кече кандай болду жумуш? Кече мен чыккан жокмун. Бүгүн эртең менен кандай болду жумуш? Кимдер чыккан болсо? Аябай коэффициенттер катуу болот, спрос көбөйөт деп кече эме болот эле го. Кимде кандай жаңылыктар? Медколледжге келген турбайбызбы көрсө? Так, кийинки заказ түштү эмеге. Дордойго алып алдым. 5 коэффициент болчу. Бияктан алып туруп Дордойго барат экенбиз. Канча сом чыгат экен көрөбүз. Саат өзү көбүнчө видеолор көргөндө эртең менен Дордойго албай коет го. Пробка депчи. Анан саатты карасам вроде как обед. Уже саат 2 болуп калыптыр, ошого алып алдым заказды Дордойго. Азыр Дордойго карайынчы. Обратно кандай болот, эмне болот? Студенттер пайда болуп, Бишкекте движение, суета тоже присутствует, а так. До потери активности деген жагы моментке чейин күткөм, платное ожидание кылыпчы. 360 сом, 30 мүнөт жолду жүрдүк. 5 коэффициент. Бияктан кийинки заказ түштү сразу эле, бирок чото чалып мен биякта турамын, тиякта турамын дегенде кылып атат да, ошондо каягына турат. На месте келдим мен. А бирок каяктасыңар силер? Деген вопрос да. Так, чалайынчы. Берки заказ отмена болуп кетти. Мы там, мы здесь, мы там, мы здесь деп. Жанагындай. Тетигин Дордой азин артында турабыз, Айылбанк жакта деп. Ошол жака акырын бурулайын деп аракет кылайын деп атсам, эме отмена кылып салышты. Жакшы бурул эле экен. Бурулганда азыр капец калмак экен да ошокточу. Аз бул заказ түштү, эме көрөбүз. Ошол жакта эле болсо экен, эми. А так сентябрь өзү кандай болот экен сезон? Көрөбүз го. Чо как? Бүгүн 1-күн а так. Келип калдык. Күн ысык деп ошентип 1 саат 3 мүнөттө жол жүрүп келдик. 543 сом без сдачи бул жагы. Так, заказ түшкөн андан кийин. Алакта экен. Так, бияка барат экенбиз. Ладно, кеттик. Элдерге мешет бербей. Камеруханы жанынан өттүм, жүрөк зырылдап кетти. Как будто базыр чийип аламын деген ой менчи. О заказ болчу. Ницца, Бишкек, Октябрьская, Ниццага келдик да. А Ницца деген көрсөм могу жазылып турат, прикинь. Именно ушул жерде турат го, өз магазинда. Яндекс ошол магазин жазып коюптур го. 298 сом карта менен 10 мүнөттө келдик. Карта менен болгон жакшы болду, себептен баланста акча и так азайган болчу. Ойлонот элем, аз могу заказдан төлөсөм керек деп. Кийинки заказ түштү. Микрорайон Туңгучка барат экенбиз. 5 коэффициент бирок бул заказ. Кеттик. 23 мүнөттө келдик. 295 сом.
Заказ, кийинки заказ. Так, бул кандай получается. Жолго чыгат ошо эме кайтып. Бун менен биз барабыз. Ант дейт. Бульвар Эркиндик 35. Ладно, поехали. Жыйырма бир минут оплата картой. 405 сом. Все, рахмат. Сонун келдик деп түшүп кетти. Ушундай пассажирлер. Биякта суу бирөөнүн суусу калып го. Буга чейинки пассажирлер суу сушат. Маленский. Пустой экен еще. Так, не болду буга? Отмена болуп турго. Буга чейинки заказ, короче, 1 саат заказ болгон да. 18 километр Тыналиева, через Тыналиева бир жака барыш керек болчу. Садовая остановка. Аны пропустить кылып койдум. Кылгандан кийин заказ түшкөн эле Каракулжинскийге чейин 170 менен. Аны алганмын. Заказ отмена болуп салыптыр. Так, 3% менен берет тур биякта. Ылдырак жылайлыкпы? Бираз жылдырак. Бул жак красный жанып турат. Могу автобус бул жакта жанатып берип турган да. Перекресткта, короче, затруднениялар болуп атат. А мен заказ алдым. Жусуп Абдрахманова 175тен Уркуи Салиевага барат экенмин. На месте басып алайын дедим го. 170 менен, 130 менен берди окшойт, по-моему, адашпасам. Эмеге жетишип калдым бирок. Процентке читак, бул жерден эмне айдоокко бардык эле, айдай биз деле. Айда. Так, Курманжан Датки ЖК Пудовкина 90 сом менен берип атат заказды. Азыр мен бул заказды алып келип таштадым. Так, завершаем наличными болчу заказ. 11 минутта келдик, 290 сомго. Дальше мен обратно чыгышым керек экен. Обратно машина келип калды. Значит, оны күтүп турат экенбиз да, получается. Өтөм өтүп кетти. Телефонна кышып калды го. Так. Мында кылайын. Буга чейинки пассажирлердин анча-мынчасы жанагы келет го эмеге, точкагачы, финишке келгенден кийин либо 1000 сом берет, либо Мбанкты айт. Нексиядан жон трансфер болуп кетти да. Ошондой кылышат го көп пассажирлер. Кашайып калып каласың, эмне кылышып билбей, бале депчи ойлонуп. Атак өзү негизи заказдар берип атат, жакшы элечи. Эме кылбай, тындырбай эле. Биринин артынан бири эле берип атат, жакшы эле. Не болду буга? Койчой. Жака экен го. Эч ким бергиси дагы келбейт. Демегиси дагы келбейт. Кстати, заказдар боюнча кимде ким эгерде Яндекс таксиге иштейин деп парк издеп жаткан болсо, мен силерге миллион паркын сунуштап кетейин туугандар. Миллион паркында 2% гана алат ар бир заказдан. Жана саламдашуу иретинде 200 сом салып берет, плюс 3 заказ кылганыңардан кийин силерге балансыңарга 800 сом кошуп салып берет. Ошондо общий 1000 сом салып берген болот экен да силергечи. Парк жакшы, моментальный выводтар бар, через WhatsApp аркылуу жазасыңар, силерге чыгарып берет. Парктын комиссиясы 2% айтып кеткендей эле. Кошулуу номери 0702 60 55 60. Мен ушул паркта иштейм. И вроде как все хорошо, эч кандай проблема болгон жок, боло элек и болбойт деген дагы үмүттөмүн. Ошон үчүн кимде ким парк издеп жаткан болсо, миллион паркка кошулуп, миллион сом тап деп ушул паркты сунуштайм. А мен дальше кетип атам, азыр заказга барам. Курманжан Датки 266дан Национальный центр онкологияга барат экенбиз көрсө. Баякта өтүп кетти эле. Барып. Все анда.
канча сом чыкты экен, обязательно көрсөтөм. Аябай оор заказ болду го, 55 мүнөт. Национальный центр онкологии дейт. Так, могу завершить этейин. Пока что бул загрузка болгончо. Азыр мен көрсөтөм кандай кылып келдим, кандай кылып келгенин, тияк-бактарынча. Так, кийинки заказ отмена болсо керек уже, скорее всего. Жок, бул болуп тура. Мен турам го ушакта эле. Ладно, не суть. Короче, тетиги жерде кынакей көрүнбөй экен. Тетиги жерде жол жабык экен, короче. Жол жабык, анан өзү негизи 20 жол көрсөтүп аткан. Так, каяктан кирет эле? Так, золото. Так, история баллов. Мынаке. 17-38 алып карап тургул эми картаны карасаңар. Эмне кылып жүргөндөрчү. Тияктан бияка айланып келип. Короче, маршрут эме кылат. Тактайт. Бирок ошол маршрутка барып кайра келсең, жанагы эле тосуп калган жолго кайтасың да. Ошого эмеге Яндекс поддержка как эме катары чалдым, пассажир катары чалсам, типа жазыңыз андай дейт. Анан кийин берки поддержкага жазсам, поддержкадан, короче, навигатор менен иштегендер силер менен кайрылат, почтаңызды алтырып коюңуз деп жооп берип коет. Ушунучу туугандар, кандай дейсиңер, эгерде мындай 50 миңден ашык эме болсо, негизичи, обращение болгон болсо, то есть бир обращение 50 миңден жогору алган болсо, просмотрларды или там реакцияны, ошондо каралайт да өз негизичи. Ошондой бир отдельный видео чыгарып ушул тема боюнча эме кылсак, жеткире алабызбы экен адамдарга? То, что цифровизация аркылуу жабылган жолдорду сразу же картага киргизип, эгерде жолдор жабык болгон болсо, ошол жолго альтернативный маршрутту кылгыла деп обращение кылганы. Общий ошо эме керек да, биримдик керек да, ошо биримдикти кылбайлыбы? Мен кийинки заказга кетип атам. Бирок билбейм каякта экен алыңыз. 17 мүнөттө 262 сомго келдик. Буга чейинки заказ жана нерв кылып 1 саат жүрүп койдук да. 7% көтөрүлүп тур да. 3%, 7%, короче, мурда канча? 10% болчу, адашпасам. Так. Эмне кылайлы? Кичине ылдыйраак жүрө береличи, хорошо. Заказ пока бербейт болуш керек. Скорее всего. Ошого мондайраак бир жерге тура алайын. Күтүп заказды. 120 менен Аламединге кеттикпи? Кеттик Аламединге. Так. 120 менен берди. Канча сом болот экен аяктаганда? Интересно. 15 мүнөт 16 мүнөттө, короче, наличными келдик. 305 сом о келди. Кийинки заказ. Так. Бактан алып туруп, дәл жака барат экенми? Фрузенская 47ден жилой массив NSI дейт. Не беле. Алыс заказ алып алган. Что-то ближний подача дегенде окуп алганда болду мен го. Жолдо келатып ушуну алып алдым да. Линияны чыкканда мындай заказ албайт болчумун, Блин, ладно. Айланып тегеренип могу көчөгө келип калдык. Ожидание менен 219 сом болду. 179 сом болчу экен эле. Бапай пиво алып келди го, 4-5 литр. Так, чё, куда? Назад, да, получается? Да, кеттик. Айланып тегеренип Дзержинскийге келип калдык, 190 сомго. 13 мүнөттө. Плюс еще күтүп тур магазинге деп ушундай пассажирлер сразу точканы койбойсуңар дейм да, мындай. Эме албай элечи. Так, плюс 70 менен берген Тыналиева кеттик. Берет го. Деп. Өтүп кетасың иши недовольно карайт кой. Ай, блин, ушундай экен да. Шашап атканда ушундай да. Разворот алышып турат. Же келет экен,
Аны тегерин мусорга келип калдым десем, Так, 409 сом. 40 мүнөттө келдик. Тыналиева дейт. Саат уже 8:30 болуп калды. Мен акырындаган уже по деламды коюп домойго. Чыгып койдум белем. Поехать с заказами. Поехали. 56 мүнөт дейт го. Yok караны баба. Эмне кандай болуп атат? 2 мүнөт бияктан. Кеттик анда акырындан айда береличи. Чыгаптыр заказ. 14 мүнөт 50 секундта 15 мүнөттө келдик да. Могу акчасы 185 сом. Бул болсо коэффициент менен алгам да, 10 сом менен берип. Ошондо 175 сом болуп калабы ушул заказ, без коэффициент болгондо. 8 километр жол жүрдүк да. Бир аз эмерек болуп калдым бирок. Чынын айткандачы. Ладно. Кеттик дальше. Короче, билбейм, заказ береби, бербейби. Экономду тоже жандыргам. Бир каякта бир жаман жолдорго салып алып келип атат могу Яндекс. Короче, 3875 сом болду бүгүн. Ушу менен аякты бере турушайм походу.